رمضان رمضان الخير هل كحبيب قد تجلى. مرحبا، أهلا وسهلا فيك يا خير الشهور. فيك ريحان السلام يستقي منك الكرام. كم علا فيك المقام، فيك نور وسرور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Алхамдулиллах, ушул куттуу айда бизге хадис сабагын өтүүгө, ага катышууга, аны угуп, өзүбүздө айрым жакшы өзгөрүүлөрдү жаратууга Алла Таала күч кубат берип атат. Бул үчүн биз Алла Таалага шүгүр кылышыбыз керек. Бул хадис сабагында айтыла турган хадистер ар кандай хадис китептеринен алынат. Ошол үчүн кээде кайсы бир хадис кайталанып калышы дагы мүмкүн. Адам ойлойт, мен муну мурдагы уккам. Бирок акыйкатта эгер кайсы бир хадис кайталанса деле, ал биз үчүн өтө куттуу, өтө берекелүү. Анткени адам сүйгөн инсандын сөздөрүн, анын айткандарын кайра кайра уккусу келет, ага жагат да, аны кайра кайра угууну каалайт. Мындан тышкары, адам бир нерсени бир жолу укканда, аны эстен чыгарып коюшу мүмкүн. Ошол үчүн Курани Каримде Алла Таала «Инна зикра танфаул муминин» деп айткан. Кайра кайра эскертүү момун мусулмандарга пайда келтирет, алар үчүн жакшы болот деп айткан Алла Таала. Адам аны кайра кайра укканда, албетте, ага ой жүгүртөт. Андан кийин бул насаатта, бул сабакта мен үчүн кандай ибараты бар, ошону ойлонуп, ага амал кылууга, аны аткарууга аракет кылат. Бүгүнкү хадис дагы Сахи ал Бухаридан алынган. Бул көлөмдүү хадис. Кечээ сабакта дагы бул тууралуу биз сөз кылганбыз. Ушул хадисте Рамазан айынын толук фазилеттери жөнүндө сөз кылынган. Бул Азирети Абу Хурайра разияллаху анхунун риваяты. Азирети Абу Хурайра разияллаху анху улуу сахабалардан болгон. Бул сахабанын өзгөчөлүгү, ал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүн өтө кунт коюп укчу. Аны жакшылап угуп, аны жаттап алып, анан аны башкаларга айтып берчү, башкаларга жеткирчү. Азирети Абу Хурайра разияллаху таала анхунун Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ушунчалык берилгендигинин, ал ушунчалык берилип кеткен да Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга. Ал Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир жыйынына, ар бир чогулушуна катышууга аракет кылчу. Анан ошол хадисти жаттап алып, кийин аны башкаларга риваят кылган. Илмий изилдөөлөргө көрө, сахабалардын арасында, эркек сахабалардын арасында эң көп риваят кылган инсан бул Азирати Абу Хурайра разияллаху анху. Изилдөөлөргө караганда, Азирати Абу Хурайра разияллаху анху 5374 хадисти баян кылган, аны айтып берген. Мынчалык сандагы хадистерди бир эле Азирати Абу Хурайра разияллаху анху баян кылган. Ошол үчүн башкаларга караганда өзгөчөлөнүп турат. Бул маалыматтарды эми, алхамдулилла, биздин балдарыбыз дагы бар. Ушул маалыматтарды балалыгынан бери ушуну биз үйрөнүшүбүз керек, жаттап алышыбыз керек. Ислам тарыхы менен кандайдыр бир жакын алакабыз болуш керек. Тарыхка көз салып, улууларыбыз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары Пайгамбардын сөздөрүн угууга канчалык шыктанчу, канчалык кызыгып, өзүнүн убагын ушул жолдо сарпташчу. Анан биз качан ушул хадистерди окуганыбызда, биз бул хадистерден көп сабак алышыбыз керек. Ушуну менен бирге. Биз ар дайым бизге Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын бул алтын насааттарын, сөздөрүн бизге жеткирген улуу сахабаларга биз алар үчүн дуа кылышыбыз керек. Алла Таала аларга ыраазы болсун. Мына ушул нерселерди биз сүйгөн инсандын ширин, таттуу сөздөрүн бизге жеткирген үчүн. Бул хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам «Алла Таала ушуну мага айткан» дейт. Кечээ да мен бул тууралуу айтып берген. Бул хадисе кудси. Бул хадисе кудси дегенде, бир нерсени Алла Таала пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга айткан, а пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны бизге айткан. Бул ошол хадистин, ошол насаат сөзүнүн канчалык ишенимдүү экендиги. Анда кенедей дагы шек күмөн жок, анткени аны Алла айткан, анан ошол куттуу сөздөрдү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге жеткирген. Аны биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу тилинен угуп жатабыз. Алла Таала: «Адамдын ар бир амал өзү үчүн, ал эми орозосу болсо, ал мен үчүн». Мында кандай даанышмандык бар? Адам баласы ар түрдүү иштерди жасайт, кээ бири жакшы амалдарды да кылат. Бир жайдан өтүп баратканда караса, бир адам башына бир оор жүктү көтөргөн. Анда бул киши ага жардам берип коет да. Үйдө отурганда кимдир бирөө келип, андан бир жардам сурап келгенде, ал чөнтөгүнөн бир аз акча алып, ошого берип, ага жардам берет. Бул жакшы амал, бирок ага анын ниет катышкан эмес да. Кокусунан болду, ал ошол жакшы амалды жасады. Бирок орозо үчүн ниет кылуу шарт. Эгер бир адам эртең менен саарлыкта туруп, орозо кармап жаткан адам менен бирге, орозо үчүн эртең менен отурган адамдар менен же бир үй бүлө менен отуруп тамак ичсе, башкалар да орозо кармаш үчүн тамак ичип жатышат да. Анда бул киши дагы алар менен бирге отуруп тамактанса, анан ниет кылбаса, анын орозосу эсептелинбейт. Мисалы, дүйнөдө канча адам бар, эртең менен эртерээк жумушка кетиш керек, ошол үчүн ал эртерээк туруп чай ичишет да. Ал орозосу саналбайт. Орозо үчүн атайын ниет болуш керек. Орозо кармаган адам атайын Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн, аны ыраазы кылыш үчүн эртең менен туруп тамак ичкенде, анан ага ниет кылганда, «Мен Алла үчүн ушуну кылып атам» деп ушундай ниет кылганда, ал амал Алла үчүн болуп калат. Ошол үчүн сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам «Анын ар бир амалы өзү үчүн, бирок орозосу мен үчүн» деп айткан. Мына ушул сыр бар, ушул даанышмандык, хикмат бар ушул жерде. Кечээ да биз бул тууралуу бир аз токтолгонбуз. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Алланын сөзүн бизге жеткирди: Ассияму жуннатун, орозо калкан. Кандайдыр бир душман болсо, ошол душмандын чабуулунан, анын найзасынан, анын кылычынан адам өзүн сакташ үчүн эмне, ошол калканы менен өзүнүн жүзүн тосот да. Натыйжада ал ошол чабуулдан сактанып калат, өзүнүн жанын сактайт. Бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир момун мусулманга ушунчалык бир терең, бир даанышмандыкка толгон бир сөздү айтат да: «Эй, Аллага ишенген, эй, Алла Тааланы сүйгөн, Алланын момун пендеси, сенин жашооңдо сага шайтан тарабынан толтура чабуулдар жасалат». Мисалы, ар кандай жаман ойлор, азгыруулар адамга улам улам келе берет да. Кээде, Кудай сактасын, адам ошол келген ойлорду эгер аткарып койсо, анда ал Алла Тааладан алыстап кетет, Алла Таалага баш ийбеген адамдар сабына кошулуп кетет да. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул хадисте бизге айткан: «Эй, момун, ушул калканды колуңга алгын. Сен Алла үчүн орозо кармадың, Алла үчүн ачка болдуң, Алла үчүн чаңкадың. Эми сенин колуңдагы, тилиңдагы ар бир жөндөмдөгүң Аллага моюн сунуш керек, Алланын амры менен кыймылга келиш керек. Эгер сен ушул калканды бекем кармап алсаң, анда сага каршы шайтан аткан ар бир найзасы, анын чабуулу, соккусу сага жетпейт, анткени сени менен ошол чабуулдун ортосунда орозо деген калкан турат». Башкача сөздөр менен айтканда, Рамазан айы, Рамазан айында. Орозонун адептерин сактаган бойдон, орозонун бүт баары шарттарын аткарган бойдон кимде ким орозо кармаса, анын колунда ушул калкан келип калат. Андан кийин ал адам бир ай бою өзүнүн ой ниетин тазалоого, өзүнүн напсилигин тазалоого, өзүнүн напсилигине каршы күрөшкөнгө аракет кылат. Эгер ушул амалдардын баарын ал Алланын ыраазычылыгы үчүн кылса, анда Рамазан өткөндөн кийин ушул жакшы амалдарды таштап коюш мүмкүнбү? Эч качан. Анда башкача айтканда, бир ай машыгуулар болот, ошол машыгуулардан кийин ал ушуга көнүп калат. Андан кийин ал адамдын ою ар дайым таза болот. Ал эч бир адамга каршы, бирөөгө да каршы кандайдыр бир жаман нерсени ойлобойт. Ал жалаң эле жакшы, таза ой пикирде болот. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте бир жолу сахабаларга: «Ар бир адамдын шайтаны бар», — деп айткан. Сахабалар: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, сиздин дагы шайтаныңыз барбы?» — деп сурашкан. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Ооба, бар болчу, бирок ал мусулман болуп калды», — деп айткан. Бул деген эмне? Адамды Алла Таала жаратканда, адамга Алла Таала анын таквасы эмне, ага жакшылыктар эмне, жакшы амалдар эмне, изги иштер эмне, ушунун баарын Алла Таала ага айткан. Ар бир адам билет, чыныгы момун мусулман билет: Алла Таала мага беш маал намазды парыз кылган болсо, аны мен аткарбасам, анда мен Алла Тааланы капа кылып коем. Алла Таала мага: «Өзүң адал эмгегиң менен тапкан мал мулктан Алланын жолунда сарптагын», — деп айткан. Эгер мен аны сарптабасам, анда мен Алла Тааланы нааразы кылган болом. Ар бир адам ушуну билет. Алла Таала ар бир эркекке өзүнүн жубайына, өзүнүн балдарына мээримдүү болууга буйруган. Аны аткарбаса, Алла Тааланы капа кылган болот. Мына ушул нерселерди адамдын табиятында бар, ал аны билет. Ушул эле сыяктуу жаман жакка баруу, жаман ойлонуу да анда бар да, бул нерсе да бар. Алла Таала ушул Алла Таала аян кылып ага киргизип койгон да. Ал билет ошо жакшылык эмне, жамандык эмне. Ал бир ай бою өзүнүн каалоолоруна, ушундай азгырыктарына каршы күрөшүш керек да. Анда бир ай бою ал өзүнүн шайтанын мусулман кылууга аракет жасаш керек. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кандай сонун сөзүн айтат да, кандай кооз бир сонун бир сөздү айтып: «Ооба, бар болчу, бирок ал мусулман болуп калды». Урматтуу туугандар, Алла Таала бизге мына бир ай, ушул куттуу Рамазан айын бизге белек кылып берген да. «Мына келгиле, эй, момун мусулмандар, силер бир ай бою эмгектенип, катуу жан талашып, өз шайтаныңарды мусулман кылууга аракет кылгыла. Анан Рамазан айы өткөндөн кийин, Рамазан айына чыкканыңардан кийин силердин бир башка инсан төрөлүш керек. Ошол Рамазанга чейин болгон инсан эми ал өлүп кетти, эми жаңы адам, жаңы инсан жаралды. Бул адам тили менен, колу менен эч кимге жамандык кылбайт». Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул хадисти, эгер кимдир бирөө аны сөксө, аны тилдесе дагы, ага жооп бербейт да, «Мен орозодомун» деп айтыш керек. Сабырдуулук. Бир жолу Азырати Абу Бакар разияллаху анхуга бир киши ушундай оройлук кылып жаткан. Азырати Абу Бакар разияллаху таала анху унчукпай угуп отурган. Ушул арада пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы келип калды. Анан караса, ал адам улам улам жаман, курулай, одоно сөздү сүйлөп жатат, бирок Азырати Абу Бакар разияллаху анху унчукпай отурат да. Бир убакка келип Абу Бакар разияллаху таала анху дагы анын жаман сөздөрүнө бир аз жооп берип койгон да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ошол жерден басып кетти. Азырати Абу Бакар разияллаху анху пайгамбарды катуу сүйгөндүктөн ал чочулап кетти, коркуп кетти: эмнеге пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кетип калды? Ал чурка барып: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, эмне болду, эмнеге сиз кетип калдыңыз?» Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жооп берген: «Абу Бакар, сен жооп бербегениңде Алланын периштелери ал адамга сен тарабыңдан жооп кайтарып турушкан. Бирок ошол жооп берүү ишин өз колуңа алганыңдан кийин Алла Тааланын периштелер ал жерден кетип калды. Периштелер турбаган жерде Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам турбайт деп. Мына, урматтуу туугандар, эгер биз тилибизди абайлап, бирөө бизди тилдесе, жаман сөз менен оодону оройлук кылса, сөксө, эгер биз сабыр кылсак, орозодомун деп, ошо орозону дагы урмат кылып, Рамазан айын дагы урмат кылып, Алланын ушул сөзүн урмат кылып, кимде ким орозо кармаган болсо, кимдир бирөө аны сөксө, аны тилдесе, ал «Мен орозодомун» деп айтып койсун дейт. Анда эмне болот? Алла Тааланын периштелери бизди коргойт. Эгер Алла Тааланын периштелери бизге дос болуп калса, анда биз ар кандай кайгы капачылыктан биз кутулуп калабыз. Алла Таала Курани Каримде периштелер түшүп, анан момун мусулмандарга айтышат: «Алла тахафу ва тахзану», эч коркпогула, эч кайгырбагыла дейди. «Нахну аулияукум фил хаяти дуния ва фил ахир», биз бул дүйнөдө дагы силер менен доспуз, акыретте дагы биз силерге дос болобуз дейт. Урматтуу момун мусулмандар, бизге бул дүйнөдөгү достуктун эмне керек бар? Кайсы достук бизде көйрөңдөнүүгө, бизде ушак айтууга, бизде бирөөнү урматсыз кылууга үндөсө, андай достуктун эмне керек бар? Бизге периштелердин достугу керек. Периштелердин достугу ал ушунчалык улуу, таза, пакиза, ишенимдүү достук. Периштелер айтат: «Алла тахафу ва тахзану», коркпогула, кайгырбагыла, биз силер менен биргебиз. Ошол үчүн келгиле, ушул куттуу Рамазан айында дагы биз орозонун баардык шарттарын аткарууга аракет кылалы, орозонун баардык адептерин сактап, ошол адептерге жараша өз тилибизди ар кандай жаман сөздөрдөн, жаман пикирлерден, бирөөнү сөгүүдөн, бирөөнү тилдештен сактап, бир айда ушунчалык эмгектенип, шайтан бизди мусулман кылып, анан периштелерди өзүбүзгө дос кылып алалы. Алла Таала баардыгыбызга күч кубат берсин. Ушул Рамазан айында тилибизди, амалыбызды Алла жана анын пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам каалагандай аткарууга Алла Таала бизге күч кубат берсин. Амин. Ва ахиру давана анил хамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.